Рахман Мамытбеков бул жайга тамчалоонун максаттап жаткан. Бирок өткөн жумадагы сел ташкыны Рахмандын 10 сотукка чукул жерин алып кетти. Бул жайда курулушка кереги жарап калган 500 чамалуу терек бар болчу. Жер ушулоо наркы забордон ошо башка чейин болчу да. Жаа жол болчу. Ошону мурдагына бир 10 метр жер кирип кетти да уже. Суч. Ошо бул жерде бир 500'дөн ашык терек бар эле. Ошонун жарымын агызып кетти да. Сел ташкыны Рахмандын жери менен кошо өзгөн зергер жолунда жууп кетти. Бир канча убакыт байланышсыз калган айылдын тургундары эми гана райондун борборуна каттай баштады. Зергердин жолу жараксыз болуп калды. Кайсы жерде? 5-6 километр. Жаман болуп калды биздин жол акыбыз. Жөө жүрүп атасыздар ошол маал. Жөө келип атабыз бир 6 километр, 7 километр жер. Биз ошо 56-чы, 55-чи жылдары каттаган остановкага келип атабыз. Байыш Шахабаев 4 күндөн бери жол куруу менен алек. Өзүнүн жеке трактору менен зергер өзгөн жолун калыбына келтирүүгө жан үрөп жатат. Айланма жол 2 чакырым болуп, Токтогул айылын аралап өтмөкчү. Кечээ бир 2 километрге барып кетти бул. Барат жер 2 километр. Мына ушул үчүнчү КАМАЗ иштеп атат. Түшкө аракет кылабыз. Бүгүн мына уктандан кийин жерге кирет салышат түштөн кийин. Кирет салгандан жол кыйла оңолот да. Мына башта өтөт дейбиз. Зергер сайында дамба жоктугуна байланыштуу суу көп келгенде жол жээгин алып кетүүдө. Ал эми район менен байланыштыруучу негизги жолду калыбына келтирүү иши азырынча баштала элек. Сарышка да болбой элек да. Өчүп калган түрлүк чүйө да тең. Баягы неме экен да бул? Табияттын алдында адам баласы техника алыстык деп атат да. Бирок мына эгер неме абалай ушундай турган болсо, Кудай буюрса кичине баягы көчкү жүрүп кете турган коркунучтуу жаш токторду кичине мындай катышкандан кийин дагы аракет кылабыз, бар жолду салышыбыз керек. Ал жерде бүтүндөй бир чоң айыл турат да. Дагы аракет кылабыз. Зергер айыл өкмөтүндө 7 айылы бар. 11 миңден ашуун калк жашаган аймакта сел жана жер көчкү коркунучу күч. Район бийлиги болсо башка аймактан жер таап, айыл өкмөттөгү Ничке Сай айылын башка жайга көчүрүүнү пландап жатат. Ал эми сел коопсуздугун аба ырайы турукташкандан соң гана каралып баштаарын айтышууда. Марат Акимбекулу, Эдил Эгембердиев, Ош Берим жаңылыктары, Өзгөн району.